200 эчки, 20 теке, 200 кой, 20 кочкор, 30 инген ботолору менен 40 уй, 10 өгүз, 20 ургаачы, 10 эркек эшек. Кулдарына ар бир үйүрдү өзүнчө бөлүп берип, аларга: «Менин алдыма түшкүлө, үйүрдөн үйүргө чейин аралык кармагыла», — деди. Анан биринчи адамга минтип буйруду: «Бир тууганым Эйсап алдыңан чыгып, кимдин кулусуң, кайда бара жатасың, айдаган малың кимдики деп сураса, сенин кулуң Жакыптыкы, булар мырзам Эйсапка жиберилген белек, ал өзү да биздин артыбызда келе жатат де. Ошондой эле экинчисине да, үчүнчүсүнө да, үйүр үйүр мал артындагылардын баардыгына буйрук берип, Эйсапка жолуксаңар, ушундай дегиле деди. Дагы мындай дегиле: кулуң Жакып да биздин артыбызда келе жатат деди. Анткени ал өз ичинен: менин алдымда бара жаткан белектер менен анын жүрөгүн жумшартайын, андан соң жүз көрүшөйүн, мүмкүн, мени кабыл алаар деген. Ошентип белектери анын алдынан кетти. Ал эми өзү ошол түнү станда түнөп калды. Ошол түнү ордунан туруп, эки аялын, эки кызматчы күңүн, 11 уулун алып, Жабок суусун кечип өттү. Аларды шар суудан алып өттү, өзүнүн баардык мал мүлкүн өткөрдү. Ошентип Жакып жалгыз калды. Ошондо таң атканга чейин бирөө аны менен күрөштү. Ал Жакыпты жеңе албастыгын көрүп, аны менен күрөшүп жатканда жамбаш муунуна тийип, мертинтип койду. Анан ал: «Кое бер мени, таң атып кетти», — деди. Жакып ага: «Мага батаңды бермейинче кое бербеймин сени», — деди. Ал Жакыптан: «Атың ким?» — деп сурады. Ал: «Жакып», — деп жооп берди. Ошондо ал мындай деди: «Ушундан тартып сенин атың Жакып эмес, Ысрайыл болот. Анткени сен Кудай менен, адамдар менен күрөшүп, жеңип чыктың». Жакып да: «Атыңды айт», — деди. Ал: «Эмне үчүн менин атымды сурап жатасың?» — деди да, ошол жерде ага батасын берди. Анан Жакып: «Мен Кудайды бетме бет көрүп, бирок тирүү калдым», — деп, ал жерге Пенуэл деген ат койду.